Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Мынакей, Бишкекте Ысык Атада ушундай болгон шоколад өңдөгү күрөң тай бар экен, туугандар. Азыр ушул тай боюнча сурайбыз, маалыматын алабыз, андан кийин дагы көрсөтүп берели. Таксыр, тайыңыз боюнча айтыңызчы өзүңүз. Ай энесинин курсагында келген да, Россияда. Энесинин курсагында келген Россиядан. Биякта туулган. Жашы кандай азыр? Жашы 1 жаш. 1 жашка толду. 1 жашка толду, ооба. Демек, Россиядан энесинин курсагында келип, Кыргызстанда туулган. Биякта туулган, ооба. Жакшы. Азыр кандай, ичип жегендери, ден соолуктары мыктыбы, буттары тазабы? Эң негизги буттарын көрсөтөйүнчү. Бир аз тытылган жерлери бар, эми ал эмеге жатпайт да. Негизи шишиген жерлери жок, э? Жерлери жок. Арканкы буттары, туяктары бир аз өзүп калыптыр. Бир алдыңкы, бир арканкы дагы экен. Мынакей, толук көрүнүшүн көрсөтөйүн мындайынан. Бою канча бар азыр? 1,44 экен бою, туугандар. Узун жылкы экен. Бастырыңызчы. Чү. Бери кайтарыңыз эми. Шоколадтай экен жаныбар. Мынакей, өңү аябай сонун экен бунун. Бастырыңыз, э. Мынакей. Ысык Атада, туугандар, бул тай. Мунун баасын канча дейбиз? Баасы 125 000. 125 000. Кеми болобу? Кеми бар. 125 000 экен, туугандар. Кеми бар экен тайын. Могу жүндөрү түшүп атыптыр, э? Баягы кулун жүндөрү жаңы түшүп баштаптыр. Чү. Бер буруңуз. Мынакей, толук көрүнүш алды жагынан.